Кыргызстандын мамлекеттик мүлктү башкаруу фонду 22 августта Мегаком уюлдук байланыш операторун сатуу жөнүндө чечим кабыл алды. Бул тууралуу фонддун жетекчиси Болсунбек Казаков билдирди. Анын айтымында өкмөттүк Эркин Тоо гезитине 8 августтагы санына мамлекеттик мүлктү тикелей сатуу менен менчиктештирүүнүн жобосун бекиткен токтомго өзгөртүүлөр, толуктоолор киргизилген. Агалайык мамлекеттик менчиктин карамагындагы мүлктү тикелей сатууга уруксат берүүчү өзгөчө учурлар аныкталып, буга чейин тендер жолу менен өтпөй келген менчиктештирүүгө жол ачылды. Мегаком компаниясынын баасы 13,5 миллиард сом деп аныкталды. Компанияны сата турган инвестор соттук иштерди бүткөрүүгө милдетин өзүнө алат. Ошондой эле Болсунбек Казаков билдиргендей, бүгүнкү күнү мамлекеттик мүлктү башкаруу фондуна кыргызстандык жарандан арыз келип түшкөн. Анда Мегаком компаниясын 13 миллиард сомго бөлүп төлөө сунушу да келип түшкөн деп айтты. Сегодня официально поступило заявление от гражданина Кыргызской Республики. Заявление звучит так, что он готов выкупить за 13 миллиардов и в рассрочку на 5 лет. Я уже выше сказал, что 13,5 миллиардов и 7% ниже заявки не будет. У него сумма 13 миллиардов и в рассрочку. И законодательство не предусматривает в рассрочку на 5 лет. То есть в течение месяца покупатель должен оплатить. Соответственно, заявление не соответствует законодательству. Ты вложил 13 миллиардов. Байкешка. Я даже фамилию не помню. А он известный? 5 лет. Не олигарх он или кто? Он простой байкешка. Жогорку кеңештин эркин депутаты Жанар Акаев Мегакомдун сатылышы сатыктан түшкөн акча шайлоого да кетип калышы мүмкүн деп айтты. Жана анын пикиринде Мегакомду өкмөт тарабынан каржылап, өнүктүрүп мамлекеттин эсебине калтыруу керек деди. Жаңы жаш өкмөт башчы келери менен Мегакомду сатуу маселеси көтөрүлгөнү ошол абдан өкүнүчтүү. Бирок ушул дал ушул Мегакомго байланыштуу, буга чейин чыр болуп, артык камоолор соттошуулар менен коштолгон бул чоң бир скандалдын башы болгон мамлекеттик мындай компания. Мегаком бүгүнкү күндө миллиондогон кирешелерди бюджетке түшүрүп аткан компания. Бирок аны сатып банкрот болуп электе бизде Кыргызстанда ушундай. Реформа дегенде дароо мындай сатуу жок кылуу, жоготуу деп түшүнүшөт. Мегакомду мисалы өнүктүрүүнүн ордуна, мамлекетти өзү кармоонун ордуна ушинтип сатып ал акча каражатын шайлоого жумшайбы, кайга жумшайт, эми ал өзүнчө маселе. Бирок менимче ушул сатканы туура эмес. Эң башкысы булар эч кандай аукционсуз ким менен сүйлөшүп алды, кандай коррупциялык иштерге бул мындай чоң шек жаратат. Анткени булар аукционсуз, парламенттин да уруксатысыз жөн эле мындай бир адамга сатып атышат. Анын шапкеси кандай болду, ал жөнүндө коомдо дагы, депутаттарда дагы күмөн ойлор бул боюнча кала берет. Жаш ишкерлер ассоциациясынын аткаруучу директору Руслан Акматбек өкмөттүн стратегиялык объектилерди сатуу боюнча дээрлик бардык аракетинен түзүк майнап чыкпай келгенин белгиледи. Мындан улам эл аралык консалтинг компанияларды тартууну сунуштады. Ушундай шартта өкмөттүн өзү сатууга аракеттенгени менин оюмча жемиштүү натыйжа алып келбейт. Муну бүтүн дүйнө колдонгондой эле, практика колдонгондой эле биз жакшы репутациясы жакшы болгон эл аралык консалтинг компанияга келип ошого тапшырып, ошол сатып алуучуларды тандап, анан саткандан кийин дагы сатуусун камсыздылып ачык айкын түрдө, андан саткандан кийин дагы мунун ошол багытта иштөөсүн дагы мындай көзөмөлдөгөн бир эл аралык компания консалтинг компаниясын алып келсе болот да. Анткени биз ушуга чейин деле тилекке каршы бир ири компания сатып натыйжалуу бир ийгиликтүү бир баягы үлгү көрсөткөн жокпуз да буга чейин. А мындан кийин деле көрсөтөбүздөн андан мына шек санап жатам да, колубуздан келбейт экен, муну кабыл алышыбыз керек да, муну өзүнчө адистерге тапшырып ошонун сатуусуну камсыздылыш керек. Жогорку кеңештин оппозициядагы Республика Ата Журт фракциясынын депутаты Максат Сабиров Мегаком компаниясынын сатылышы туура маселе экенин өкмөт иштеп чечиши керек деди. Мыйзам ченеминде болсо анда туура чечим деп эсептейт. Эми чындыгын айтканда бул иштердин баарын өкмөт иштеш керек, туурабы? Анан эгерде мыйзам чегинде боло турган болсо эми алар кандай чечим чыгарса, эгер мыйзам чегинде болсо ал туура чечим десек болот. Эгер мыйзамсыз болуп атса анда бул туура эмес чечим десек. Ошон үчүн мен бул жерден баягы туура сатылып атат, туура эмес сатылып атат деп айткандан алысмын да. Ошон үчүн мыйзам чегинде болуш керек деген ойдомун да мен.
Ал арада Penwell деген аталыштагы компания Мегаком мыйзамсыз улутташтырылганын жана анын 51% үлүшүнө доомат бар экенин айтып чыкты. Мамлекеттик мүлктү башкаруу фондунун жетекчилиги Penwell компаниясынын эл аралык сотко кайрылууга эч кандай укуктук негизи жоктугун белгилеп, бул жагдай уюлдук ишкана тикелей жол менен сатууга тоскоолдук жарата албасын билдирген. Апрель инкылабынан кийин келген бийлик алгач Мегаком жеке менчик компаниясынын 49% акциясын улутташтырган жана 2012 жылы өзүнө таандык үлүштү 4 миллиард сомго сата албай койгон. Кийин бир топ бузуучулардан кийин сот аркылуу компания толугу менен мамлекетке өткөн. Азыр Мегакомдун 2,5 миллиондон ашык кардары бар. Азамат Айтбаев, Азамат Жумадилов, Next TV күндүн темасы үчүн.